ассалому алейкум урматтуу кыргыз элим урматтуу кыргызстандыктар мынакей акыркы эки жарым ай ичинде өлкөбүздө болуп аткан баардык кырдаалдар жер жүзүндө адам баласынын жүрөгүнүн үлүшүн алып бүттү ооба туура бул аты жаман оору жүрегі үсті алды бизди бұл нерсеге ушул ұшыл, ұшыл уақыттарға уақыттарға келіп калышыбыздын себеби дагы бар шығар. Қандай себеп десеңіздер, анда бұл алла таала бизди өші ұшы зат ушу жер планетасындағы адамдардың бардығы қарап көрсөңүздөр мынакей азыр Бір-біріне сүйлөшүү бір мамилеси жана ошондой эле жеке жашоодогу адамдык сыпат жоголо баштаган учур эле ушул бир күндүк эмес эки жарым айдык убакытта мөөнөттө жер жүзүндөгү алты миллиард элди үйүнө отургузуп ата менен баланы бала болсо атасына болгон мээримин жана ошондой эле бир тууганга болгон кадыр баркын сүйүүсүн бири бирине bir болгон жакшы көрүүсүн түшүндүрүп койду ушул убактарда биз эмнелерди гана түшүндүк десек болот көптөгөн учурлар болот көптөгөн учурлар жеке жашоодогу нерсени карап көрөлү мисалы азыркы баардыгыбызда көйгөйлүү болуп турган окуучулар жана студенттер окуу багытын карасак буга чейин айтчу элек мугалимдерди мугалимдер акча алып коюптур мұғалімдер үч жүз сом қойып тұр мұғалімнің айлығы мынча эле екен эмнеге мен баламды окутпайт деп Біз ошондо айтчу элек менимче жакшы эле берип аткан чыгар дегенде кимдир бирөөнүн колунда бар болгон болсо кимдир бирөөнүн колунда бар болгон болсо ошол инсандар төшүн кагып үнүн бийигирээк чыкырып кыйкырып айтчу эле менин баламды мыкты окуга окутам окуткула силер силер ошолорду карагыла деп ушу болбогон айлыкта иштеп аткан кадыр барктуу мугалимдерибизди ушунчалык бир тилдечү элек мына азыркы күндү карап көрүңүздөр эми азыркы күндү карап көрүңүздөр азыркы күндө бир балабызды ушул кичинекей жарым сағаттық убактысына чоғы отыр албай өзүбүздүн жан дүйнөбүз чыдабайт го нервибиз чыдабайт го қаншалаған интернетте жаш балдарыбыз үшін, бөбөктөрүбүз ыйлап атат Үйім емес мен мектепке барайыншы, дейді. ошол мұғалім эжемдин тилин угайынчы ошол эжемдин сүйлөгөнүн урушканын уккум келди сагындым дейт мынакей кадыр барктуу адамдарды биз өйдө көтөрбөстөн убагында таманыбыздын астыбызда турган кагаздай жаман көрчү элек жаман көрчү элек эми мынакей убакыт саат келип ар бир адамдын ар бир кесибин сүйгөн мөөнөттөрдү кудай бизге жөнөтүп койду биринчи багыт мугалимдерибизди мынакей сыйлай турган болдук экинчи багыт карап көрөлүк чынын айтканда милиция кызматкерлери ушул эле военный жагында иштеген аскер кызматында иштеген баардык жарандарыбызды да баалабайт элек күнү түнү ушул эки жарым ай бою үйүнө барбастан біздің қоғыпсыздықты қарап, ұшылар орып қалбасын, ұшыл ұлаң ертерек кетип қалса кен бізді мамлекеттен деп ошол инсандар ошол чөйрөдөгү адамдар үшін, үчүн дүйнөдөгү болған ел үшін іштеп беришти Біз рахматыбызды айтышыбыз керек аларды жаман көрбөстөн аларды ұшында еле, мындай эле деп жаман көрбөстөн әрбір бир әрбір кесіптің Бір ә, туура жағын қарап аларга да рахматыбызды айтып турушубуз керек мынакей ар бирибиздин үй бүлөбүз бар биз дагы үй бүлөлүү адамдарданбыз Ошол учурда айтып өткөндөй эле кичинекей бир эле балабыз ушул мектепте билим алат Ошол билим алғанда мынакей мен ушул мөөнөттөрдө мен емнене түшүндүм деп башқа бір эмес өзүм жеке жа жашом жөнүндө айткым келет жеке жашоомдо балама көбүрөөк убакыт бөлө алчу эмес элем эртең менен турасың балаңды мектебине алып барасың өзүм жумушка кетем түн жарымда келесиң бирок бизде ата бала болуп сүйүү көңүл буруу жүрөгүңдү арноо тарбиялык көп ә, жакшы сөздөрдү айткым келчү эле бирок убакыт тапчу эмес элем мынакей азыркы учурда ушул баламдын кандай өсүп атканын эмне менен алек болуп атканын кандай кылыктары чыгып атат Емнеге қызығы атқанын мен жан дүйнөм сезіп, шынығы ата деген нәрсені тарбиясын бердім балама өзүбүз спорт чеберибиз кей спорт жаатында өз. мындан 8 жыл мурда чоң спортқа бірінші қадам таштадык эле Бұл уақта баардыгыбыз эле билгендей эле жаш бала кызыгуубуз артып тұрады. барган жериң олимпиада болсо экен дейсиң кылайын дегениң кээ бир кыялдануубуз бирөөсү депутат болгусу келет бирөөсү чоң милиция кызматкеринин начальниги болгусу келет менин кызматым менин кыялым бул олимпиаданын чемпиону болгум келчү эле кыргыз элимдин кыргыз жеримдин туусун бийик көтөрүп кыргыз гимнин катуу кылып чыгаргым келчү эле ошол багытта аракеттенип жатабыз дагы эле үмүтүбүз үзүлгөн жок дагы эле ушул тармакта аракетти көрүп атабыз дагы олимпиадага болбосо дагы бирок дүйнөнүн баардык жери дебесек дагы дүйнөнүн ондогон мамлекетине барып кыргызстандын туусун көтөрүп гимн жаңыртканга жетиштик спорт спорт дейбиз жеке жашоодогу ийгиликтерибиз ушул спортко келген кадамыбыз дагы бир мүмкүнчүлүктөрдөн болуп калды өзүбүздүн эле жеке ден соолукка байланыштуу болду мындан сегиз жыл мурун айтып өткөндөй эле авто кырсыкка кабылдык сегиз жыл мурун баардыгыбызга жашоо ушундай бир кызыктуу ушундай бир маанилүү экенин ооруганда адам сезет экен бир жыл бою мына бир жыл бою коляскадан турган жокпуз жаттык төшөктө тура алган жокпуз өзүбүз өз барып басып барып ушундай бир чынын айтканда чындыкты айтканда жүрөгүң ачышат ушул заараңды өзүң барып төккүң келет экен мынакей ден соолуктун кадыр баркын мен ошол убакта сездим ден соолуктун кадыр баркын ошол убактарда жанагы айланаңда сен күчтүү убактарда айланаңда жүргөн досуңдун баардыгы тууганыңдын баардыгы сен кыйналган убакта ушинтип басып өтүшөт экен да сени көргүсү келбейт сен алсызсың бирок ошол нерсе мага күч кубат берди ошол менин досторум ошол менин туугандарым басып кетип калганы мени карабай койгон кээ адамдар мага күч кубат берди мени ошол жерден кыйналып тұрған жерден жандандырды күчтөндүрдү жана ушундай азыркы ийгиликке жеткирди дайыма ойлонуп келем мен айткан сөзүмө турушум керек эле мен көп көптөгөн егелікті жаратам мен кыргызстандын желегин желбиретем ошол күнді кудайым буюрса алып келем бирок маға уақыт керек эле мынакей азыр Құдайға шүгір, уақытын пайдаланып сүйлөп отауыз, ошол ийгиликтер менен бөлүшүп баардыгыбызга ден соолук бул маанилүү нерсе ден соолук болбосо биздин кылып аткан аракеттерибиздин дагы сезе албайт экенбиз ошол эле айтып өткөн оору боюнча сегиз жыл мурдагы биздин авто кабыл алганыбыз көп жашоомдогу бир өзгөрүүлөрдү жаратты биз дагы тентек бала элек биз дагы тентек бала сизге окшоп тентек элек жаман жолдорго эмиден эмиден кадам таштап алган кез элек азыр учурда ата энем ушул нерсени көрүп турган болсо бир ичи тызылдайт болсо керек бирок ата энебизге билгизбейли деп баардыгыбыз аракеттенебиз көрбөсө экен деп баардыгыбыз жаштыгыбызда жаңылып туура эмес кадамдарды таштайбыз чылым чегебиз кичинекей аракеттерди ой досум тигиндей эле мындай эле десе барып ичимдиктерден ичип коебуз ой эмне болмок ата энең көрүп атты деп айылда жатышат деп мынакей ошол кадамдар ошол авто кейін, кийин баардыгын артка адам өзүн түздөп оңдосо болот спорт руханий жақтан. Дегелі физически физический эмес руханий жактан күчтүү болушубуз керек рухуңду духуңду ойготкон болсоң сен бұл жашоодо ден солықта, күчтүү жана ийгиликтүү адам болосуң анткени бұл спорт ушундай нерселерди баардыгын басып өтөт сенин жашооңдогу кыйынчылыктардын баардыгын күчтүүлүк менен эрктүүлүк менен жеңип өтөсүң ар бир спортсмен чыныгы спортсмен бул нерсени билишет бул нерсени билишет кадамдарыбыз ийгиликтерибиз биздики чексиз жана ошондой өлі, эле көрүнгүс узун болуп ташталган кадамдарыбыз аны көрүп кое Біз ошол ийгиликтин артынан изденип кетирип отуруп аягы бийиктиктин эң чукусу бул дүйнөнүн чемпиону болобуз жана ошондой эле олимпиаданын чемпиондору болобуз биздин спорттогу максаттарыбыз ошолор спорт бұл ушунчалык бир татаал нерсе сен алам деп бир жылда жетем деген нерсеңди де саға, он жылда жеткирип коет ушунчалык татаал нерсе бирок бардыгын жеңип отырып алғанға туура келет спорт сени жыгып коет оңой эле спорт сени сындырып коет спорт сени көңүлүңдү түшүрүп коет бирок ага маани бербешибиз керек ал адамды күчтөндүрүүчү бир аз убактылуу нерселер бир аз ушул нерсеге биз багыт коюп деги эле Бұл чокусундагы бир жакшы күндөрдү көргін келсе кадамдарыңды таштай бер аз да болсо кадамдарыңды таштай бер аз да болсо азыр келечек жаштарга мына муундарга айткым келет көптөрү азыркы учурда кудайга шүгүр кызыгуу спортту сүйүү ден соолукту чыңдоо деген нерсе мамлекетибизде сонун өнүгүп келе мамлекетибиз мурдагыга караганда мынакей алдыга жылып атабыз болбай жатат мындай болуп атат өз керек Девеші өз керек Анткені ошондой негативдүү сөздөрдөн жана ошондой эле бир кыялдануу болбой жатат да биз жакшы максатты коюп кыялдансак ишке ашат да спортту сүй бул ден соолукту чыңдоо максатында эмнеге биздин жигиттерибиз жүрбөшү керек эмнеге сен жана биздин инилерибиз келечек муун менден чоң болып, менден күчтүү болуп болып, болуп кыздарыбызга эжелерибизге энелерибизге мындай ишенимдүү болуп турсак болбойбу эмнеге мен болушум керек эмнеге сен болбошуң керек эмнеге сен болбошуң керек Біз жаратқан ийгиликти эмнеге сен кыла албайсың менде төрт қол же төрт бут көрүнүп турган жоқ. ошол эле сиздин сиздин жеке жашооңуздагы ийгиликтерди игіліктерді кылсаңыздар болот могул біздің қылып жасап аткан бардығы баардыгы мемлекетіміз үшін ұшыл келечек муындар жақшы инсандар күшті инсандар пайда болсын деген ойды дайым айтқым келет жаштарыбыз жақшы тура бағытта өсіп, көшеден жаман адаттардан алыс болып, спортты сүйіп, мамлекетке бір пайда алып келген уақыттарды мемлекетімізге бір жакшы ийгиликтерди жаратып келсе экен деген ойду жүрөгүмө алып келем жаштарыбыз өссүн спортубуз өссүн мамлекетибиз гүлдөсүн мамлекетти үч эле нерсе таанытат шоу чөйрөдөгү адамдарыбыз ырчы чоорчулар эң көп тааныткан бул спорт спортсмендер бардык спорттун түрүндөгүлөр спорт деген бул баарыбызга күч кубат дем берүүчү нерсе анан эң жакшысы мамлекетибиздин башчысы күчтүү болуп атак даңкка жеткен болсо эли сыйлап эли барктап турса мынакей үч нерсе жеткирет экен үч нерсе дүйнөгө таанытат мамлекетти эң башкысы спорт таанытат бир кеткенде эки жүздөн ашык спортсмендерибиз сыртты көздөй барып өзүнүн намысын талашып келет дүйнөнүн булуң бурчунда кыргызстандын желеги ай сайын эмес күндөп көтөрүлүп аткан убактар бар Анықтан сіздерге барыңыздарға, барыңыздарды шықырат элем спорт түсіңістер. спорт бұл ден солықтың бұлағы, ийгиликтин бұлағы. Сіздер менен дайыма өмір бойы, чоғы жүре тұрған жақшы, иш аракет десек жаңылышпайбыз чоң рахмат